Азыр биз бул жерде эң главный дарбыз жөнүндө келгенбиз, агрономдор боюнча. Дарбызда бизде Италиядан алып келинген Сарбанка юниген деп коет, Аупродюсер, ошол эгилген. Бул жерде 60-70 сотик жерде, именно ушул поляда 60 күн убакыт болду. 20 күндө пышат, бирок бул жерде болгон мөмөлөр, мисалы үчүн, 60 күндүк 10 килограмм, 12 килограмм болуп калган. Жакшы, бирок өтө сонун, дыйкандар ыраазы, өтө сонун болгон, эч кандай маселеси жок. Андыктан сиздер дагы ушул уруктан эгип, ушул нерседен прибыль көрүп, жакшы күйбөй прибыльный доходко кирсеңиздер болот. Ооруга туруктуу болот, ысык сууга чыдамдуу болот, анан сахарный проценти дагы жакшы. Бул жерде дыйкан өзү ылдый жакта агрономго көрсөтүп жүрөт дарбызный полясын, кандай маселелери бар, кандай болгондору, ушул өзүнөн дагы сурап көрсөк. Дарбызды ушул Кандай? 13-майда эккенбиз да бул дарбызды. Майдын 13үдө эгип, күнү келип пышып саттык. Бул кийинки пышпай калган ошо камдары жегилип ошолор пышты да эми. Жакшы эле пишиптир, бирок аз маз бар экен.